Жеңиш мырза, Республикалык Баткен согуштун ардагерлеринин атынан да, өзүбүздүн Баткен согушунун ардагерлеринин логотипи ушу сиздин кабинетте турсун. Биз сиздер менен сыймыктанып жүрөлү, дагы иштетебиз. Кудай буюрса, меморандум түзүлгөндөн Элибизге, жерибизге кызмат кылуу. Рахмат. Чоң рахмат. Рахмат. Эми кудай буюрса, 11де келип, ошо эскерүү аземде от катышып кетишиңерди суранабыз. Ыраазы болсун.